13 жаштагы кыздын зордукталышы боюнча кылмышка шектелип, дагы бир милиционер кармалды. Бул турасында Бишкек шаардык милициясынын маалымат кызматынан билдирди. Ал шаардык ички иштер башкармалыктын ички иликтөө кызматы, прокуратура жана Свердлов райондук милициясынын ыкчам кызматкерлери тарабынан кармалган. Шектөө милициянын 38 жаштагы лейтенанты, Ленин райондук милициясында жашы жете элек балдар менен иштөө инспекциясында инспектор болуп иштейт. Март айынын башында секеле кызы зордуктоо иши боюнча укук коргоо органынын кызматкери менен дагы бир киши кармалган болчу. Свердлов райондук прокуратурасы кылмыш жаза кодексинин 156 беренеси менен сексуалдык мүнөздөгү аракеттерге мажбурлоо боюнча кылмыш ишин козгогон. Тергөөнүн версиясы боюнча милиционер менен жаран жашы жете элек кызды жыныстык катнашка барууга мажбурлаган. Бишкектин 1-май райондук соту Альфа Телеком жабык акционердик компаниясынын мурунку жетекчиси Акылбек Жаманкуловдун баш коргоо чарасын тандап, 2 айга камакка алуу чечимин чыгарды. Эскерте кетсек, Жаманкулов 12 март күнү кармалганын башкы прокуратура маалымдаган болчу. Ал бирөөнүн ири суммадагы мүлкүнө ээ болуп алган деп шектелүүдө. Соттун чечими менен юстиция министринин алдындагы жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 21 мекемесинде 12 майга чейин кармалары айтылды. Жаманкулов аталган компанияны 2018 жылы 2021 жылга чейин жетектеп келген. Былтыркы жылдын март айында жумуштан кеткен. Ага чейин Жогорку Кеңештин депутаты болчу. Бишкектин административдик соту Свердлов округунда кайра шайлоодо биринчи орунду алган талапкер Абдурахман Хажи Муртазалиевдин арызын карады. Борбордук шайлоо комиссиясы 9 марттагы отурумунда Муртазалиевдин каттоосун жокко чыгарган. Бул шайком ага добуш сатып алуу фактысы себеп болгонун белгилеген. Адвокат Талайгүл Токтокунованын айтымында соттук отурумда арыз берген тарап жана БШК өкүлү сүйлөп териштирүү 15 мартта уланмай болгон. Анда бул шайкомдун өкүлү Муртазалиевдин добуш сатып алуу фактысы боюнча соттук материалдарды тийиштүү түрдө тастыктап келүү үчүн отурумду жылдыруу өтүнүчүн келтирген. Муртазалиев БШКнын дооматтарын четке кагып, аны каралоо катары сыпаттап жатат жана БШКнын чечимине каршы административдик сотко арыз берген. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет жергиликтүү жана чет өлкөлүк окуу жайлар тарабынан берилген дипломдорду текшерүү иштерин улантууда. Бул жасалма дипломдорду аныктоо иштеринин алкагында жасалып жатканын УКМКнын басма сөз кызматынан билдирди. УКМК жогорку билими тууралуу документтерди мыйзамсыз даярдагандар жана аны пайдалангандар кылмыш жоопкерчилигине тартыларын эскертти. Жасалма диплом менен мамлекеттик кызматта иштесе зыяндын орду толтуруларын билдирди. 24 январда УКМК мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин диплому боюнча масштабтуу текшерүү башталганын кабарлаган. Кыргызстанда жогорку жетекчилердин жасалма документке байланыштуу чыры буга чейин да катталган. Айрым депутаттардын кош жарандуулугу аныкталып, мандатынан кол жуулса, жасалма диплом алганы билинип калып, айып төккөндөр да болгон. Өткөн жумада Нарында дипломуна байланыштуу райондук прокуратура иликтөө жүргүзүп жаткан мектеп мугалими өз өмүрүнө кол салып, асынып алган окуя да катталды. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров бизнес өкүлдөрү менен жолугуп, анда жеке жактардын активдерин ыктыярдуу легалдаштыруу жана мунапыс жөнүндө мыйзам долбоору талкууланды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан билдирди. Жолугушууга айыл чарба, курулуш, туризм жана башка бир топ экономикалык ишмердүүлүк тармактарынын өкүлдөрү катышып, экономикадагы азыркы абал кеп болгон. Мамлекет башчы жеке жактардын активдерин ыктыярдуу легалдаштыруу жана мунапыс жөнүндө мыйзам долбоору көмүскө экономиканын үлүшүн кыскартууга, активдердин сакталышын камсыздоо жана алардын ээлерин мамлекеттик органдардын куугунтугунан коргоого багытталганын белледи деп айтылат маалыматта. Садыр Жапаров иштелип чыккан долбоордун бир катар өзгөчөлүктөрүн атап, анын ичинде кылмыш куугунтугунан коргоо жаатында мамлекеттик кепилдиктер бекемделгенин белгилеген. Президент Садыр Жапаров 14 мартта өлкөнүн коопсуздугун камсыздоо маселелери боюнча жумушчу кеңешме өткөрдү. Бул тууралуу президенттин администрациясынын басма сөз кызматынан билдирди. Кеңешмеде дүйнөдө түзүлгөн кырдаалдан улам келип чыккан маселелер, анын социалдык экономикалык таасири, өлкөнүн аймагындагы эпидемиологиялык кырдаалды мындан ары турукташтыруу маселелери каралды. Орусия 24 февралда Украинада согуш башталгандан бери доллар кескин кымбаттап, Орусияга карата катаал экономикалык санкциялар киргизилүүдө. Анын таасири Кыргызстанга да тийип, өлкөдө 1 доллар 103-106 сомго чыкты.
Улуттук банк быйыл Кыргызстанда инфляция 12% жогору болот деп болжолдоп турат. Бул тууралуу өлкөнүн негизги банкынын расмий өкүлү Аида Карабаева 14-март басма сөз жыйынында айтты. Ал муну геосаясатка жана Кыргызстан өнүктөш болгон өлкөлөрдөгү абалы менен байланыштырды. Дүйнөдө абал өзгөрдү. Ошондуктан инфляция 12% жогору болот. Бирок так бир маалымат азырынча айта албайбыз. Ошого жараша эсептерди кылып жатабыз. Баары бир биз белгилеген 12% жогору болот. Өлкөдө 2021 жылы инфляция 11,2% түзгөн. Инфляция бул баанын өсүшү. Орусия 24-февральда Украинада согуш баштагандан бери доллар кескин кымбаттап, Орусияга карата катаал экономикалык санкциялар киргизилүүдө. Орус өкмөтү Евразия экономикалык биримдигине мүчө өлкөлөргө дан азыктарын жана кум шекерди экспорттоого 31 августка чейин тыюу салды. Анын таасири Кыргызстанга да тийип, ун, кум шекер, суу май кымбаттады. Бишкек шаарынын 1-май райондук милициясы 11-марттан 11-апрелге чейин митинг өткөрүүгө тыюу салды. Мындай чечимди 1-май райондук соту мыйзамдуу жана негиздүү деп тапканын маалымат кызматынан билдирди. Ага ылайык, бир ай бою Ала Тоо аянтында Жогорку Кеңештин президенттик администрациянын имараттарынын алдында жана Россиянын Кыргызстандагы элчилигинин алдында жарандар жана бейөкмөт уюмдар тарабынан митинг акцияларды уюштурууга чек коюлду. Бул чечим мамлекеттик жана муниципалдык расмий иш-чараларды өткөрүүгө тиешелүү эмес. Митинг акцияларды Максим Горький атындагы скверде гана өткөрүүгө уруксат берилген. Ош шаардын мэриясы Нооруз майрамына карата өткөрүлө турган иш-чаралардын программасын жарыялады. Маалыматка ылайык, 21-март күнү саат 10:00 калаанын борбордук аянтында эстрада ырчылары менен театр артисттеринин катышуусунда концерт өтөт. Анын жүрүшүндө манты, талкан, кымыз жана башка улуттук тамак ашты жеп түгөтүү боюнча конкурс уюштурулары айтылды. Муниципалитет 20-март күнү шаардын аймактык башкармалыктарында 2 тонна сүмөлүк кайнатыларын да билдирди.